Eki baş duvarcılar kaylanan bu korupsiyanın bir başını geçse, kayra ikinci baş gözük, gale doktor oynayacak. Korupsiyanın ayı ışkan bir öşü kullanacak. Өлкөнүн өнүгүүсүнө залакасын тийгизип жаткан коррупциялык көрүнүштөрдү Ооздуктоого саясий эрк жетиштүү. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров: Коррупцияга жол жок. Өзгөчө ири өлчөмдө пара берип жаткан жеринен Баткен районунун тургуну кармалды. УКМКдан билдиришкендей, мекеменин Баткен облусу боюнча башкармалыгы Баткен райондук милициясы менен биргеликте пара берүү беренеси боюнча мурда козголгон кылмыш ишинин алкагында 35 000 АКШ доллар өлчөмүндөгү акча каражатын берип жаткан жеринен Баткен районунун тургунун кармады. Аталган жаран УКМКнын Баткен облусу боюнча башкармалыгынын кызматкерине, анын мурда аткезчилик менен кармалган жакын тууганына карата кылмыш ишин тергөө жана токтотууга жардам берүү үчүн пара берүүгө аракет кылган. Азыркы учурда тиешелүү тергөө ыкчам иш-чаралары жүргүзүлүүдө. Өлкөнүн өнүгүүсүнө залакасын тийгизип жаткан коррупциялык көрүнүштөрдү Ооздуктоого саясий эрк жетиштүү. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров: Коррупцияга жол жок.